Кыл жайлашкан кызуу талаш, карагылачы. Асан деген андай сес. Чынбайбы, э, досум? Алгыла эми ТВдын кичине. Ехей, Рүстем ака, Рүстем ака. Машалла. Көз тийбесин, кара. Куран окутуш, Куран согуу жардам этилсин. Ушулардын улагы тынч өтсүн. Ушулардын өмүрү узун болсун. Ден соолугу чың болсун, келечеги кең болсун. Эмне тилесе, тилеген максатына жете берсин. Неберелерине берсин, уулдарына берсин кийинки улакта. Чеберелерине берсин. Жалаң тойлордун үстүнө, жакшылыктардын үстүнө жүрө берсин. Бисмиллахи. Эми ушунча мээнет кылышып, атасына аш беришип, эми бүгүн улагын неме кылып отурушат. Улагы дагы эсен аман өтүп, ушу тынч болуп кутулуп алышсын улактан дагы. Бу дагы эркек балдардын ушу намыс үчүн кылган немелери да. Атасы уулду болсом, ушундай мен артымдан атымды кичине неме кылып кетеби деген ниеттерде болот да өзү кыргызда. Ошонун немеси, салты менен аткарышып атат. Рахмат ушул балдарга дагы, тилеген максаттарга жетсин ушу. Иштеринде ийгиликтер болсун, кармаган туткандарына Алла Таала баракат, пайыз берсин, ден соолуктарды берсин. Мындан кийин дайыма ушул тойлордун үстүндө жүрүшсүн, ушу неберелери, чеберелери баардыгы өнүгүп өсүп, ушу дайыма жакшы тойлордун үстүндө жүрө берсин. Амин. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына ушул 3 күндөн бери тууганымдын берекеси болуп атат. Катмы Куран түшүрүштү ушу балдар. Ата энесин эстеп, ошолордун кылып аткан нерселери баардыгы ошо атасынын, энесинин башына саябан болгон болсун. Ушу өлкөлөрүндө мындан кийин жакшы нерселерде жүрүшүн Алла насип эткен болсун. Ушул жерде ушу өлкөлөрүм өнүп өсүп, элдин батасын алып, журттун батасын алып, ушу бала чакасы менен ар дайым ушундай тойлорду беришке Кудайым жеткизген болсун. Үйлөрүндө жакшы нерселер болсун, жакшы күндөр болсун. Ушулардын тапкан ташкандары жакшылык нерселерге буйрук. Рахмат ушул балдарга. Мына канча күндөн бери күтүнүп, биз жакшы ниет тилек кылган эле агама Куран окутуп, катым Куранды окутуп, немеде мына ниеттерине жетип, жакшынакай болуп өткөзүп алышты. Эми ушу бүгүнкү күнү, Кудай кааласа, мына тамашасын жакшы өткөзүп алса, балдарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Балдарга ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болуп, мындан кийин жалаң тойлор боло берсин ушул жерде. Ар дайым жакшылыкта болсун, жакшы күн болсун. Ата бергилер. Атам кетип калыптыр. Кызаш. Ушу бала чагаңыз менен тынч болуң. Ушу мына балдар бар экен, атасына аш берип, ушул лагы берип атат. Ушулар жакшы өтпөсүн лагы. Тынч, эсен аман. Туугандыктар менен тынч болгула. Ушу палвандарга күч кубат берип, ушу жакшы убакыт өткөзсүн, ушу жакшы батасын берип кетсин. Балалы. Аттан түшүр. Дастан. Мына жээнге дуа бересиңер азыр. Азыр мына жээнге бересиң. Эң максатына жете берсин. Мына бир жээн кетти. Арада тамашаларда жыйып болуп, эсен аман жакшы тойлор болуп. Буяка, камера. Дагы барбы? Ким ал? Мына жээнге дуа кыл, Абжабар ака. Бар, дуа кыл. Ушунча күндөн бери мына жакшы ниет, жакшы тилектерди кылган, жакшы мына аштар өтүп, мына ушу кылган эхсандардын, союлган жылкылардын, кылган дасторкон тобактардын соопторун баары ушу тагам менен, ушу тайненин арбактарына багыштап, ылайым ушу куту тийген болсун. Ошо менен бирге эле рахмат, балдар, мына өмүрүңөр узун, өрүшүңөр жайык болсун, бала чакаңыздар тынч болуп, ден соолукта болгула. Ар дайым мындай тойлорду жасап, тойлордо гана, жакшы күндөрдө ушинтип неме алган насип этсин. Ушу мына ушу бөлөбүзгө дагы Кудайым ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Кудай кааласа, ушу тагаларынын немесинде, тойлорунда да ушундай улактарды өңөрүп, ойноп күлүп жакшы аракет жакшы. Мына айылдыкы, палвандардыкы. Данышка ашырып, данышка берип атабыз. А Даныш силерди өзү сүйлөшүп ыраазы кылып алар. Ошондуктан палвандарга Даныштын эсебинен. Даныш, мына ушул маракеде тай алып атасың, соорундун башын сен алып атасың. Үлкөн биринчиден, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Ар дайым ушундай элдин кызматын кылып, журттун кызматын кылып, элдин батасын алып, элдин, журттун батасы сага тийген болсун, элдин кызматын алып, ар дайым батасын алып жүрө бергиле. Аллаху акбар, насип кылсын. Мына жаралардыкы ошо. Сооруңгуллук. Михалка бир тай алып калалы деп алып калдык. Ке, машинаны алып келгиле да, машинага жүктөгүлө да, мына сорунду жөнөтүп бергиле. Аякка таза сайылат, только болду. Улан жеңе. Эл журттарга рахмат. Анан кетейин, 2-3 күндөн бери кызмат кылып атасыңар. Алла ыраазы болсун баарыңарга. Ушу балдарымынан Кудайым өмүрлөрүн берсин, ден соолуктарын берсин, чоң энесинин жашын берсин. Ушу кылган эткен эхсандын сооптору атасы менен ушу чоң энесинин башына саябан болсун. Улаңа тынч өтсүн, балдарым. Ынтымак, кадыр партуу, сыйлуу болуп, ойноп күлүп, жакшылап өткөрүп келгиле, балдарым, ойлонуп кетейин дедим. Алла ыраазы болсун баарыңан. Туугандарыбыз жүрөт. Алла ошолордон баарыңан ыраазы болсун. Капа болбогула. Рахмат, садакаларда баракесиңер бардыгы ушу. Жүктөгүлө сорундарыңарды. Дагашка жаралап кой, катмы өткүлө деп. Айттым, айттым, айттым. Мен конкурс. Ey, ona şınancını saymayacağım. Ассаламу алейкум, жамаат, палвандар. Эми бүгүн мына үкөлөрүбүз, Нурбектер, Виталдар улак берип атат. Мындай кылалы, саман алып келе албай калдык. Эмне, мына жолдон берака кирекейи жок. Ашырда турган адамдарыбыз бар. Ошого баягындай кеңири ашырып, өзүңөр тартип менен чапсаңар, өзүңөргө эле жакшы. Анан дагы бир немебиз бар. Мына Кашаттан нарагына. Түздөн көтөрүп, кашатка түшүп кетсең да эсеп эмес. Кашаттан түштүң, аут болду, эсеп эмес. Анан келе бербегиле соорундачы, капа болбогула ага. Мынабу кыргак полный аут болот. Ушундан наракка кеттиңби, эсеп эмес. Түздөн көтөрүп алып сүрдүрүп, наракка түшүрүп берсе да эсеп эмес. Капа болбогула. Эми баягындай тартип менен чабалы, тартип менен тазалык болгон жерде жакшы болот дейт бар жогучу. Азыр мына жерде бакыт бар бизде немеден. Көк федерациясы, Көк бөрү федерациясынан. Ушу сүйлөп койсун бакыт. Ассалому алейкум, балбандар. Мына кечеги Кызыл Сууда болгон окуяны баардыгыңар эле кабардар болуп атасыңар. Азыр YouTube деген бар экен, баардыгын көрсөтүп атат, а? Ошого кичине мынабу сорун сайган адамдарды, мына жерде келген судьяларды токто дегенде токтоп, кичине угуп коюп, айрыкча мынабу палбандар жакшы эле угуп атат, улак чапкан балдар. Эми үйлөнүп келе аткан жаштар көбүнчө ат салып угуп атасыңар. Ушуну этият кылгыла. Анан мынабу оно кашаттан ары түшкөндө аут дегендейин, значит, жөн эле токтой бергиле, сорун жок, аяка берилбейт. Баардыгыңар уктуңар да жарыяны. Ушуга этият болгула, кызыл карточка алып калбагыла. Кызыл карточка алгандан кийин кечегилердей болуп барып кирбей туруп эле мен кулак чаппайм деп чыгасыңар. Кечирип койгула деп. Ошон үчүн баардыгыңар ошо тартип менен чапкыла. Баардыгыңарга оомат тилейм. Бул жерде Михалкада азыр мына Жакшыбек бар, Акыл бар. Анан мени да шайлап коюшкан. Свисток менде болот. Анан баягы ышкырып алып, жаман көрүнбөйүн барыңачы. Ооба, ышкырам, токтойсуңар. Ал каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, ал сорун жок. Тыталакай боло бербесин. Мына улак берип аткан балдарды да сыйлагыла. Ушулар деп келдиңер да баарың. Ушу балдардын көңүлү деп келгенсиңер. Бул жерде сорунга келбесеңер керек эми. Баарын көңүл деп келдим, кичине ойнойлу деп. Сорундар Кудайга шүгүр. Ал Дагештагам жарыялап сорундарды. Ассалому алейкум, улаксылар. Куш келипсиздер, биринчиден баардыгыңарга салам айтам. Мына мен атам менен бир тууган инимдин бүгүн мааракесин берип атат мына балдар 2-3 күндөн бери. Коноктору болуп өттү, катмалары болуп өттү. Бүгүн улак башталып атат. Улактын тартиби мына судьялар айтты. Эми улакты соорундарын баштап берсем, 5000ден 20 жолу, 10 000ден төрт жолу, 100 доллардан үч жолу, алты кой, үч тай бар. Ушуну жакшы чаап, ынтымакташып, ойноп күлүп алып кетиңерге силерге насип кылган болсун. Белиңерден күч кетпесин, колуңардан каруу кетпесин, таза чаап, таза ойноп кетишиңерге Алла насип этсин силерге. Рахмат. Ана, амин. Аллаху акбар, улак башталат. Баштап берейин не. Ассалому алейкум, алыс жакындан келген палбандар. Рахмат ушунча сыйлап келгениңиздерге. Биринчиден Алла Таала чексиз шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун. Анан палбандар, айтарыбыз, эми бизде төрт бир тууганбыз да, төртөөбүз да ашырта турган эми өткөргөндө сөзсүз болот экен. Аны туура түшүнбөй кабыл алыңыздар, сураныз сиздерден. Ашырткан адамдар көп, ат минбеген адамдар болуп калып атат да. Ошону кичине сыйлап түшүрүп берсин, өзүнө таштап беришсин. Мына тытып кетип, анан мен неден алдым демей жок кылайлы, суранычы, а? Жерден алып судьялар бар экен баары бир. Аны тытып кетсеңер деле бербей калыптыр азырчы. Ошону туура түшүнөлү, анан бизде ашырта турган действительно көбүрөөк, туура түшүнүңүздөр эми, анан ашыртып эле жаман болушту дебегиле эми. Айла жок экен эми. Ынтымакта ойноп кеткиле, суран сиздерден. Сорун жетет буюрса, а? Мынаны дагы бир нерсени айтпай кетиппиз, палбандар. Мына границаны мына жол эле кылып коелу. Улакты алып келип машинеге жүктөп атканда башкан кирбей эле койгула, жандооч болуп келбегиле. Азыр бул жак туура эле түшүндүрүп айтты. Ал улакты аш жерден бергенден кийин мейманы алып барып таштамайынча сорун эсеп болбойт, сорун эсепке жок. Ошон үчүн таштатып алып эле агынан алып чыга бергиле. Bir tane altına ekan, Sulagan balдар ушу жыйынды бир коло табышты. Ушу Кудай кааласа жыйынын жакшы өткөзүп экен балдары. Эң чоң баласы ушу Нурбек, анан Куту палбан, Тилек, Битен, ушу укелерине ушу урушуп, не кылган неткенлер баарын абам ата десеңер, баарын неме кылган болсун, соо тийген болсун, абам ушу бейиштен орун болсун. Дайыма тынччылык укелер. Әпкең бериң, баштайлы. Азыр беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу алыс жакындан келген палбандар. Бүгүнкү Нурбек, Тилек, Курстанбек жана Миталдин баштаган Жээнтаевдер мааракесине куш келипсиздер. Тартип шарттарын баарыңыздар билдиңиздер, баардыгы көрүнүп турат. Тартип менен чабабыз, бири бирибизди сыйлайбыз, эң биринчи өзүбүздү, анан мыйзамды. Сиздер үчүн деп жакшы сорундарды сайып, ниет кылып, ушу тамаша кылып атышат. Улак түшмөйүнчө сорун айтылбайт экен, эсептелбейт экен. Баарыңыздар түшүндүңүздөр. Ийгилик баарыңыздарга, ат жалы жеңил болсун. Күч кубат, кырсыктан тышкары болгула. Аллах Таала баарыңарды кандай ниет менен келсеңер, ошого жеткирген болсун. Улак жерге түшкөндөн кийин сорун айтылат. Органдын адамдары келди, скорый келди деп кыйкырбайчы. Барбы, жокпу деп. Ички иштер органы жана медицина кызматкерлери, келдиңиздерби? Кабар берип коюңуздар. Келген болсо айтып коелу. Эмне келип алдың? Ойнага чыкпа, чыга. Ана. Тыгылып, о, Рамис отурат го жөн, отура берчи. Таштап бериң ошол жерге, азаматсыз. Калыстар, сорунда айтылган сорундарды кабар берип турсаңыздар, биз ошого жараша жарыя кылабыз. Баарыңыздарга 5000 сом машинага алып келгенге. Мен машинанын атымы кимдер эле жүрөт? Гагир бачам. Муну кандайсың? Ким? Яй! Дастан палван, азаматсың. Эсеп эмес, калыстар айтат, машина чыгарганда жолдон бирок өтпөйбүз, палвандар. Тарткыла. Таза эсептеп атат. Өмүрүңө берсин, колуң дарт көрбөсүн. Сен жана келе айтканда эле башкача болчуң өзү. Азамат. Мен сүйлөбөй турайын, Кожо барака, кел. Мына мондай өтө кермес. Мажеке киши. Чырактан алгыла. Тизгинден карма бириң, э. Тизгинден карма. Айтылган сорундардын эң алдыңкысы жерге тал, Дастан палван алып келди. Каяка кеттиң, палван? Келе кой. Каалоо тилегиң айт эми. Камерага карап сүйлө деп койгулачы. Камерага карап сүйлө. Камерага карап сүйлө. Досум мечтама сен калган экен. Исламдар кабыл болсун. Баарыбыз тынч эсен аман чыгып кетели. А палван сорунду кулук болсун. Алган сорундарың кут болсун, өзүңө насип кылган болсун. Сорунуңду түшүрүп алба, кел, мен салып берейин. Маареке ээлерине дагы кылган эксанды кайрадан эле жерге түшкөндөн кийин сорун айтылат. 5000 сом жерге түшкөндөн кийин. Жаат жакшы болуш керек, адам жакшы. Чамдайбыз, палвандар, 5000 сом машинага алып келип кайрадан эле аласыздар. Медеш балуан. Эй, Медеш. Салбайсыңбы? Мукуш ака, ким келет азыр? Мукуш ака, азыр ким ашырат? Кел, калды. Эй, Аракет кылабыз, чамдайбыз, балбандар, 5000 сом машинага алып келип аласыздар. Кимге ашырат экен? Кимдер бар дагы? Келди, келди. Жыгылып түштү. Жалаң боорго түштү. Жамиш ака, келип коесузбу? Э, Замиш ака, Ушул жерде мине до конца мине. До конца түшпөй, до конца мине. Досторум сурап атты, бересиз ака атты. Бул камчысы эмне болуптур? Асыл акада камчы бар. Менин атым могу, бересиз досум. О, Асыл акага берген бир ашып алайын деген бердим эле. Камчысы жок. Аракет кылабыз, балбандар. Улак муздап калды. Сорун көп, жетишип калгыла. Свет өчөт да кой. Ассалому алейкум. Урматтуу алыстан жакында келген туугандар. Ушу бүгүн мына жакшынакай майреке уюштуруп, ушу тагам менен тагамдын немеси эки сагынышы балдары жакшынакай эмелерди уюштуруп, мына улагын берип атат. Ушу балдарга Кудай ден соолук берсин. Бала чакалар менен тынч болсун. Ушул кылган эхсандардын, 2-3 күндөн бери кылып аткан эхсандардын соогу ушу тагама тийген болсун. Ушу Алла ыраазы болсун ушу балдардан. Ушу майрекеси тынч аман өтүп кетсин. Алла ыраазы болсун. Кайрадан Дастан палбан. Дастан палбан кайрадан аракеттесиң. Аракет кыл, палбан. Улуу кураш деп. Улуу кураш деп косам тура бербей деп калган. Айтып жөн эле тура чоң ат. Төп тизгелер, ай азамат. Колуңду артып көрбөсүн. Жигит. Көгөртпен жерге талдың көзгө осар пычакка сау уулдарынын бири. Рысбек уулу Беки. Экинчи соорундун ээси болду. Таштап бериң, тегизге, тага. Түз жерге алып барып таштап бериңиз. Кел, палбан. Сордун аласындагы каалоо тилекти айтып коесуң. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Дейбиз, шакаларыбыз. Абал бизге жакшы. Койду. Берип атыптыр ака, инсан берип атыптыр. Ушу кылган дубала кабыл болсун. Ушу абалыбыздын башына сайган болсун, а, тынчтык аман чыкпасын. Эч качан аттар өлүндүрбөй, инсан аман үчүн. Кулак ислам өтүп кетсин, аман Алла. Ат ким, ат кайсы ат? Эй, ат кайсы ат? Беки палбан экинчи соорундун ээси. Минген аты Жакшыбек палбандын Чаяны. Ой, ачып көздү жумгучу элек Майсал палбан кайрадан келди. Акел. Чыкпай берет экенсиң. Ай азамат, жерге түштү беле? Алыстар. Алыстар барбы? Алыстар. Эсеп эмес экенин айтып туруңуздар, бул жерде адамды калып эле сүйүтө бербейли биз дагы. Эсеп экен, Майсал палбан. 5000 сом айтылган үчүнчү сорун. Аты кана жана Майсалдын аты эмнеге келер? Майсал. Майсал. Түз жерге түштү, артына түштү. Түзгө ташта. Түзгө ташта, Майсал, түзгө. Талашпай тургула. Кол бутту ташта. Э, наркыны, наркыны. Жөн айдап кете бер, жөн. Талашпай. Тага. Айтулуу палбан Майсал палбан! Койгуздар 85тен. Келиңиздер. Каалоо тилегиңизди айтып коюңуз. Ассалому алейкум, палбандар. Мына жээндерим жестен баштап улак берип атышат. Ушулардан не тилесе, тилек максатыңарга жеткиле. Өмүрүңөр узун болсун. Мындан кийин деле небере чеберелерге улак бергиле, тойлорду бергиле. Жана жакшылыктардын үстүндө, тойдун үстүндө. Амин. Айткан каалоо тилектер кабыл болсун. Майсал палбан, кийинки салымдын ээси. Ассалому алейкум. Кунактар, ушу улак тынч аман өтсүн. Улак жакшы өттү. Тынч аман ушунча палбандын атасы түздөк түз тийсин. Амин. Аллах Таала билегиңен күч кетирбесин, палбан. Көк аттын жерге талдын дагы бир бычак асап жигиттеринин бири Майсал палбан. Бизди сыйлайбыз. Баардыгыңарга Кудай буйруса жетет, сорун өтө көп. Ызы чуусу жок. Шарт менен, тартип менен уланта беребиз. Башталышы өтө жакшы. Баары чаң экен, а? Акыл палбан го. Кожош палбан го. Акыл палбан, ай азаматсың. Эми ушул жерден көтөрүп туруп машинага алып келип сорун аласыңар. Тилегиңен күч кетпесин, акыл палбан. Азаматсың. Жок, ал жактан эсептелбейт да, жагынан ошого таштай бергенде баары. Алыстан келди, азыр сорун жок. Бул улак барыңарга түшүнүктүү болуш үчүн, границадан чыгып кеткен үчүн эсептелбейт. Ошого таштап берди акыл палбан. Алып чыкты. Кайрадан эле көтөрүлдү. Е, карышкыр го бул, э. Машинаны көздөп келе бересиң. Калыстар, бир ооз сүйлөп койгула. Сразу ашыра берет экенсиң. Катыраңкыдан келген Кумарбек палбан, Элдос уулу. Азаматсың. 5000 сорун айтып. 5000 сом сорун. Сорунчу кана? Кел, иним. Каалоо тилегиңди айтып бер. Ассалому алейкум, ушу так ушу дене бабаңыз тынч өтсүн ака, ушу не тилесеңиз, тилегиңиз түзөлсүн. Дайым ушу кылган ысылтаңыз сау болсун да, үйүңүздө тынчтык болсун, ушу бала чагаңыз менен убактыңыз жакшы. Ат кимики? Ат өзүмдү, Тайсын. Тайсын каймана аты менен, жерде аты менен Кумарбек Катыраңкы 5000 сом сорун алды. Алла Таала. Жекшен ака, Жекшен ака. Жерге таштайт. Жерге таштаган алып кетти. Ооба, жерге таштаган Жекшен ака алып кетти. Ашырмайды токтотуп жерге таштап бериңиздер. 20 жол. 20 жол деди. Палбандар, эртелетебиз. 5000 боюнча бүтүп кетпесин улак. Ай тола. Муксака, келиңчи. Каалоо тилекти айтып коюңур. Агаман. Дагы 5 литр. Келген ушу төрт уулдун Алла Таала ден соолуктарын берсин, өмүрлөрүн узак кылсын. Кармаган туткандарына, мал жанына, үй бүлөсүнө барака берген болсун. Ошосуңар эле ошо Абдыманап тагамында кыздарына, күйөө балдарына ден соолук берип, өмүр берип, ошо Абдыманап тагамын кадырын көтөрүп жүрө турган пенделерден кылган болсун. Аллах ыраазы болсун. Баардык кылган ихсандарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Кайрадан келет улар. Жерге түшө элек бул. Жерге түштүбү, түшпөдүбү? Ауыттан келип калган. Ауыттан келиптир бул. Келип калса, бакыт болсун, ашып бересиң. Таштап жерге да. Ташта да. Ай, азаматтар, Сорун алып жылып. тартышып жүрүп түшүрдүңөр. Эми көтөрүп машинага алып келесиңер. 5000 сом кайрадан. Бул. Азыр, ака, биякта неме болуп атат? Ай, азаматсың, балуан. Жакындата бер. Жаныңдагы ашырсаң сонун эсеп. Мынакей. Тилек айтканбы? Шу. Тилек айткан шу. Тилекен немесин. Тура эле, тура эле. Тура эле, тура эле. Жерге таштап бересиң, палван. Палван, атыңды тааныштырып койчу. Катыраңкыдан Ысы палван алып келди азыркы улакты. Минген атың кайсы? Комиссар. Каалоо тулооңду айтып кой. Аркангилден. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген палвандар. Не дейт, акелер, силерге Алла ыраазы болсун. Мындайын үйүңүздөр жаман жакшылыкта тойлор болсун, а? Ийгилик илим, азаматсың. Билеген күч кетпесин. Аллах Таала жолуңду жеңил кылган болсун. Ысы палван Катыраңкы Архангелдеги жездесинин аты менен алып чыкты. Тартип бузуудан сактаныңыздар. Тегерегиңерде 6-7 агент жүрөт, калыстар. Бир дагы нарушение көз жазымда калбайт. Ортодо көрүнөт. Улук палван, ийгилик. Сен ашырасың. Ашырдыңызбы бир? Урматтуу палвандар, соорундун наркы көтөрүлдү, 100 доллар алып келгенге. Жетпей койду да. Азыр жакшылап тастасаңыз, бир эки данста түшөт болуңуздарчы. Кайсырды коюп бересиз деген. Кыздарга эмне жетишсе болду? Аракет кылабыз. Чыккан экен ошоюнча. 100 доллар келиши. Бирisi менен Карпов финалга чыгып калган үчтү дейт. Казак жолу. Ошто Ратбек болот, ал неме, Баяман болот, ал эмне болот? Адырбек. Жок, казак. Ал веси 57. Болду десем, утуп калды. 100 доллардан объявить бар. Айтылды. 100 доллар дейм. Камера тартты да дайышта. Угуп калды камера. Аракет кылабыз, палвандар, улак муздады. 100 доллар келиши. Мүмкүн. Жерге таштап да сен. Эми кичине узак эле жерди үйүлүп туруп болчу. Эмнеге таштап чыкты? Алып берет турсуң. Ошол жерде да. Усу палванга ачты деп. Ну, тарап ушак экен. Келет. Ким палван? Тартабыз. Кайрадан Майсал палван. Азаматсың. Билесиз ушак. Ал ташта. Таштабай тур, таштабай тур. Жок, башка экен, башка экен. Башка экен. Ла, мына ат жакшы эле эмес. Майсал, ат кайсы ат? Бирөөнү аттап кой. Кимдики? Биринчи 100 доллардын ээси Майсал палван. Тилага, яга келип кой. Кел. Минген атыңы айтпай койдуң, а секрети бар окшойт. Карат, Шрам. Шрам деген карат мен уже экинчи сорунду алып келип атат. Азаматсың, билеген күч кетпесин. Көрдүңбү, Майсалды? Экөөбүз салмагында, бирок та бирөө чоюп калган калчы. Ортодо барып атып көтөрүп берип атат. Эркекче тартпа деп билет. Үйдө отуруп алып Айыштан катты дуа кылып аткан экен. Ден соолукта бол, ат жалы жеңил болсун. Майсар палван, белиңен күч кетпесин, колуңан каруу кетпесин, ар дайым мына ушундай улактарды чаап сорунду алып, Ойноп күлүп жүрө бер, укам. Аллаху акбар. Бер, бер, Байсал, өздөрү дуа кылып койсун. 10 алып келсе, 10 деле кылып коер эди анын эмеси. 10 жол. Тынч аман өтпөсүн, акалар. Көтүрүп улаалар тынч аман өтүп, ушундай улактар ар бир адамга насип кылып, жакшы улак кыла берсин. Сен кайра кайра келе бер. Акчамы жеңил болсун, Майсал палван, ийгилик. Билегиңди таштап бересиң, Азамат, жакыныраак бир экрандын алдына таштачы. Ай, Азамат палван. 100 доллар кайрадан, палвандар, аракет кылабыз. Абайлап атсаңыздар. Кайра 5000ден сайып турасың. Аз 100 доллар деп койдуң, эсеп, а? Кете бер. 100 доллар эчкимде. Буну сайып кой. Кийинкисине 5000ден. Кайрадан, палвандар, машинага алып келип 100 доллар аласыңар. Жок, тур, тур, досум, ана. Кийинчерээк, кийинчерээк. Азыр сен Машинага чык, машинага. Машинага чык, машинага. Свисток берилди, токтойбуз, урматтуу палвандар. Ака, айфон жогорсун деп сүйлөп коеюн десем, алып берсин. Жок, алып. Бишкектен келген Кеша палван эңкейип калыптыр. Карап койгула ошол аны. Кара улакты. Койду канча? Кой, Сашка, ат менен берсин ого. Ат келип чыккан ат. Келиши 100 доллар, кайрадан кайталап коелу, урматтуу палвандар. Ат батыңар менен бересиңер, 100 доллар аласыңар. Алтын. Ал жигит айланып жүрө да жетелет. Аттараттан жерге чыгасың. Жинди чыгарат. Мен барып айтайын. Атың бересиңби бир асыктай? Азыр ат бересиңби? Жок, буга улар аршытпайт. Неге? Жаш, общем, аршыткан эмес. Үркөт. Кече көрдүң го, а? Таштап, мына таштап. Аша элек. Улак көрүнөт. А? О. Алдын эле. Чабыл элек дейт. Жок, серьезно айтып атам. Мында өзүм кече көрдүм. Мыкты палвандар. Кеңеш балбан атың 8. Кеңеш болсо. Ооба. Башка майда түнбөй калды бул арада. А? Майда түнбөй калды. Асак аяш чалып атат. Мирлан. Алло. Алейкум салам. Капта келе атат, тартып албай калыптыр. Сага насип табы. Качан ака аттым. Айбекти аттым мен. Берип турбайбы булар? Айбектики мен, Айбек. Ошол жакшы. Аракет кылабыз. Кандай кандай дейсиң, безелек дейсиңби? Чыкты, чыкты. Андай мындай. Айта чыгасызбы? Ha, кетип тур. Буга ачылбайсызбы бирде? Мага ачты уже. Иши бар эле жалал. Сорунда да. Кой. Адил сорун болду, ала бериң деп берген. Келиши 100 доллар. Урматтуу палвандар, созулуп кетти, эртең эртеңиз аракет кылабыз. Эмеге айтып кой, кутуларга. Бай. Ай, азамат келатат. Аты менен берет. Кайрадан эле. Атына түшүп берчи, иним. Ысым балбан. Бере, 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 бере. Аты кичинекей. Мен алып бердим. Соңгусу. Э, тага, кушкачты болбойсуңбу? Келбегиле, жерге таштап бересиң, Алмаз балбан. Э, Алмаз. Алысыраак тургула, келбегиле. Жамаат, таштап берет, анан алып келесиңер кайрадан. Келиши 5000 сом. Үсүп балбан кайрадан. Катыраңкы 100 доллар. Өтө күчтүү жерден чыгат. Микрофонду бер. Микрофонду бер. Бер микрофонду. Дүмүп калган улакты алып келди, азаматсың. Кайрадан 5000 эми. Ассалому алейкум. Алыс жакындан балбандар. Милет акалар. Кылган исламдарыңыз кабыл болсун. Алла Таала тапкан ташыңызга баракат берсин. Амин. Бак. Бакчылык болсун. Ким аласың? Э? Чымаш? А, молодец. Тилегиңен күч кетпесин, айткан каалоо тилекти Аллах Таала кабыл кылган болсун. Үсүп балбан экинчи улакты алып келип атат. Биринде 5000, биринде 100 доллар. Дагы ташта. Жерге түшсө 5000 өтөбүз. Шамыбай турган жерге бир таштап берчи, Кыяс балбан. Кепкасы башкача да. Бул эсептелбейт, урматтуу балбандар, буга сорун жок, жан гана тамаша кылып атышат. Жигиттер, таштасаңар сорун сайылсын. Я кайрадан Кумарбек балбан по кличке Карышкы. Катыраңкы экинчи улагын алып келди. Асылбек бай. Бир кереметти көргөнүңчө айландырып туруп, тегиз жерге, экранга жакыныраак таштап коесуң. Жеңеме чалып койдум, келбесин деди. Кумар Байлага учуктагы жана айткан сөздөр. Балбандар үчүн айткан каалоо тилектер баары кабыл болсун. Балбандар үчүн атчан жеңил болсун. Өзүңүн атың менен дагы. Каймана аты Тайсон деген аргымагын өзүнүн аргымагы менен Кумарбек балбан алып келди. Кыял кара алма. Кимге? Ha, Замиш ака экен. Секире. Кийин кулакты алып келген балбан кара алма Кыял. Азаматсың. Таштап бересиз. Айдай бер, Кыялбек, кел. Каалоо тилекти айтып туруп, соордуң бол. Сыйлап кое бересиң, кел. Саяр туруң. Ассалому алейкум. Мен ушу тойуңар жакшы болсун. Кулак жерге түштү. Кулак жерге түштү. Ат кайсы? Лимон эмеспи? Ошол. Кайра 5. Кулак жерге түштү. Лимон ат менен, аргымак менен Кыял балбан алып келди. Аракет кылабыз, балбандар. Сашка, ана менин досум 5000 сом мына Асыл сайын берип атат. Алла разы болсун. Тапкан ташыгандарына барака пайыз берген болсун, сорун сайгандарга да. Азыркы 5000 сом Нурбек аканын досу Канат акадан 5000 сом сорун айтылды. Аракет кылабыз, балбандар. Азаматсыз. Алла ыраазы болсун. Тапканда шаныңызга барака, пайыз берген болсун. Канат акадан 5000 сом. Аракет кылабыз, палбандар. Качан айталы? Мына укам, айтпайсыңбы? Канча сордуң бар? Улак кайтып калды. Ички иштер кызматкерлери да келип калыптыр. Келип жолугуп коюңуздар. Нурбек ака. Адилет палбан да келейди атылат. Адилет, Адилет, машинага түшпай бер. Калыстар, эсепти. Комага, келиңчи. Комага, келиң, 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 ошол жерден. Комага айтып койдук, эй. Yola koy. Yola koy. Nara koy, nara koy. Yola koy. Эй. Жерге талдын жигити Калдарбай уулу Адилет алып келди. Жерге Адилет басты. Кобра өзүнүн аты. Микрофон беребиз. Ал кал, сүйлө. Кана, каалоо тилектерди айтып беребиз. Түз жерге таштап бериң. А, жакшы болуп тур, камчы жок болуп атты. Акың анда. Жок. Сүйлө, укам. Сонун убак болуп атат. Э, тур, тур, мен Алла болсун баарыңыздарга. Каалоо тилектер бар, кабыл болсун. Сонун улак болуп атат, палбандар, күчүңүз, билеңе күчүңөр кетпесин. Рахмат. Сүйлө, сүйлө. Ат жолу жеңил болсун. Аллах Таала билеген күчкө кирбесин, Адилет палбан. 5000 сом. 5000 сом калат экен сооруну. Адилет палбан. Насип кылган болсун. Аракетиңди кыл, азамат. Байсалдын сооруну. Нан тиштеш кече дос болушту, ага чейин анча деле эмес болчу. 5000 сом Майсалдан соорун. Машинага чыгарып аласыңар. Бишкектен келген Кеша палбан. Бишкектен келген Кеша палван. Назарыңыздарда. Минген аты Гүлсары. Ат өзүмүкү, ошон үчүн катуураак реклама кылдым, капа болбойсуңар. Ички иштер кызматкерлери келди. Медицина кызматкерлери барбы? Тез жардам. Келип катышып, көрүнүп койсоңуздар дагы жакшы болот. Соорунуңду алып кет. Минген атыңы айт. Ассаламу алейкум, алыс жагынан келген меймандар. Ушу акелер жакшы ниет менен 3 күндөн бери жакшы үмүт менен сооп үмүт этип элге аш берип кое берип атасың. Аллах Таала тапканыңа береке берсин. Амин. Аллах Таала үмүткөндөрдүн өз рахматынан, өзү убада кылган Фирдавс бейишинен орун берсин. Палбандардын билегине күч кетпесин. Рахмат чоң. Амин, амин. Аллах Таала кабыл кылган болсун, билеген күч кетпесин. Күйөө бала, аман бол. Берчи ошол сууну. Сашка, Сашка, бери берчи. Гүлжигит. Буюрса, өтө сонун, ширин улак болуп атат. Аракет кылабыз, палбандар. Сорун дагы эле көп. 5000 сом Майсал досунан. 5000 сом машинага келиши. Аракет кылабыз. Түз чаба берчи, кана. Машинага келе, 200 сом сорун бар. Алып кел. Э, машинага алып кел, 200 сом сорун бар. Ким баласы экен бул? Азамат, өзүң алдыңбы жерден? Ким баласысың? Кайсы султан? Сүйлө, мына мен, сүйлө. Катыраңкы султандын баласы. Сүйлөшүп бат алып кой. Кайсары азаматсың. Э, тур, тур. Сүйлө, сүйлө, каалоо тилек айт. Каалоо тилек айт. Улак бергенине. Жакшы улактар. Омин, ой, молодец. 201 стакан 200дөн алайын. Алып кел, иним. Жерге танда, жер тандабайт, ким келсе да бере берет. Главный таза болуш керек. Азаматсың, баяман. Замир ким? Замир. Түшкөндөн кийин. Мына Азиздин телефону. Азиздики. Салмакчы. Баяман, машинага алып келип 5000 сом аласың. Жигули кач ал жерден. Урматтуу палвандар, убакыт өткөзбөй ташта ойногула. Дөңгө алып чыгып таштачы, куту. Дөңгө алып чыгып таштабадыңдар. Тура каласың. Вообще бермейт да. Ылдый көздөт өлүп калышты. Ай, азаматсың. Теги жерге ташта. Дөңгө таштаң, чуңкур калыс. Айлан теңше. Кома агай. Ай, азаматсыз, экрандын алдында эми алгыла. Көтөрүп машинага чыгарасыңар, 10 000 сом аласыңар, палвандар. Баяман палван, кел, азаматсың. Жакшы ниет кылып, Алла ыраазы болсун. Кылган жакшылыктарыңызды Алла өз кабыл ордуна. Азаматсың, палван. Шарт боюнча эсептелбептир, бирок жоктоп атышат тоо ээлери. Алла ыраазы болсун барыңыздардан. Кома палван, каалоо тилегиңизди айтып коюңуз. Ассалому алейкум, палвандар. Нурбек Тилек досу, мына Кут укам, Митал укам жакшы ат Куран окуп, айыштабызга батаңды атат. Дуада түз дейсиң, досум, а? Улак түз өткөзсүн. Амин. Мелис палван келип калды, 10 000 сом айтылган. Жерге тал. Албай эле тур, албай эле. Ильяс, Ильяс, кел. Ушул жерде карма. Минген атын айтып койчу, жаныбар, карагылачы, камырдан кыл сургандай сургулуп чыкты. Акылдын кара деген. По кличке Кожош. Айда, Ильяс палван, бир жакшы жерге таштап бер. Мелис, кел. Кел, иним, кел. Сен да каалоо тилекти угуп коелу. Ассалому алейкум. Ден соолуктарыңа ар дайым ушинтип көрүп, жакшы эме болуп атат. Элдер өйдө кыргызстан алыс кетсин, а? Мелис палвансың. Амин. Айтылган каалоолор орундалсын. Канакей, Ильяс палван, ташта берчи. Ай, азаматсың го сен. Саки палвандар, алып чыгып айландырып машина жүктөйсүңөр да бир кой аласыңар. Жандыктар башталды. Аракет кылабыз. Мелис палван, тилегиңен күч кетпесин, Аллах Таала жолуңу жеңил кылган болсун. Ильяс палван келип каалоо тилегиңди айтып койсоң болот. Аракет кылабыз. Ушул жерге таштап бергениң үчүн сенден Аллах ыраазы болгон болсун. Мына Кумарбекпи кайра эле? Кулак көтөрүлдү, бир кой машинага келиши. Каалоо тилекти айтып кой. Жакшандар кабыл болсун. Кой каякта? Э, Кумарбек, молодец, тур сен. Эй, аз таштаса 5000. Эй, мына машинадан алысыраак турайын. Канеке, машинага чыгарып, Кумарбек болбон кайрадан карышкы. Кудурет кана, Кудурет? Эй, жерден качкыла, болбоду. Качкыла да, карап тургула, бу жерде эч нерсе жок. Кудурет, Кудурет, кел. Таштап берчи, Кудурет. Биринчи койдун ээси катыраңкы Кумарбек палван. Е, палван, карагылачы, булар кыймылы башка. Жакыныраак жерге таштап бересиң эми. Азыр түшсө 5000 кайра. Жерге түшкөндөн кийин 5000 сомдон Майсалдын сорунун аласыңар эми. Майсал келет. Ассалому алейкум, ушу улак эми. Досум, аз келет, болсо берип кой. Барлыгы ушу. Тамаша. Ташып кетсин да. Молодец, Кумарбек, оматың өссүн. Кумарбек палван, оматың өссүн. Эламандын аты, Эламанды. Жерге талда. Жерге талды Эламан. Е, жерге тал, Эламандын аты менен Кумарбек биринчи кой. Жаңдыктын ээси. Азаматсың, билегиңе күч кетпесин. Жигиттер, аласыңар, артыңар деле карасыңар, машина турат, чыгарасыңар, Майсалдын 5 сом, 5000 сомун аласыңар. Кудурет, кел иним. Каалоо тилегиңди айтып койсуң. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Байке, кылган дубаларыңыз кабыл болсун. Амин, амин. Баардык каалоо тилекти Аллах Таала кабыл кылган болсун. Чамдайбыз, жигиттер жакшы жерге түштү. Ушул жерден көрөлүчү биз дагы. Болду. Эсеп. Леска жетелей. Аракет кылабыз. 5000 сом машинага чыгышы. Аракет кылабыз, көргөзөбүз билектин күчүн, аттын мыктылыгын. Чамдайлы, жигиттер, азаматсыңар. Бири бирибизди абайлап этият кылабыз. Оюн оюндай тамашасы менен болсун, кызыктуу болсун. Абдан сонун оюн болуп атат. Кыл чайнашкан кызуу талаш. Карагылачы. Асан деген андай сес. Алгыла эми сыйлыды кишине. Ey, Рүстем ака, Рүстем ака. Машалла. Көз тийбесин, кара. Ар бир учур калыстардын кылдат көзөмөлүндө өтүп жатат. Аракет кылабыз. Алла ыраазы болсун, ушундай эреже киргизип, ушундай тартипке салып койгон азыркы күндөн бийликтен дагы, ушул жерде кызмат кылып аткан баардык калыстардан да Алла ыраазы болгон болсун. Кетти, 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 кетти. Я улукту карап койгула, улукту, врачты карап койгула. Жакка чакырабыз. Машалла, аргымактын аргымагын карагылачы. Көлдө, сууда сүзгөндөй аккуудай гана жүрүшөт го. Алла Таала ушундай жыргал күндөрдү узак узак кылган болсун. Карагылачы, кандай жаркал жашоо. Мингениңер мыкты. Болгону биримдик керек, ынтымак керек. Башкасынын баардыгы жетиштүү буюрса. Аракет кылабыз, жигиттер, 5000 сом машинеге. Аракет кылабыз, балбандар, аракет кылабыз, көпкө туруп калды. Бука, сол жагыңда Дастан эңкейип атат, карап койгула. Ботой, алдыңда Дастанды кара. Жакшыбек балбан, жеттиңби? Ильяз этият кыл, Мука эңкейип калды. Ильяс Палван эңкей, Ильяс Палван эңкей, Ильяс Палван. Жеттиң, жеттиң, эңкей, Ильяс Палван. Жакшыбек эңкейчи, Жакшыбек. Шама Палван алып турат, Шама Палван. Колун көтөрүп кой ошол жерден, Шама Палван. Эңкейгиле, эңкейгиле, палвандар, эңкейгиле. Майсалдын 5000 сомун алгыла, Майсалдын. Кутунун досу Майсалдын 5000 сомун алгыла. Кутунун досу Майсалдын 5000 сомун алгыла. Сөзсүз тура берсеңер, Майсал дагы кошот бул. Бул берекелүү бала Майсал. 5100 болду. Ойлоп атсалабыз, балбандар, эңкейген адам бар. Ат салышпагы. Мындай болсо ошону. Кумарбек кайнап отурган турбайбы? Кумарбек балбан аракетте. Чиктону Башка бирөө алып кеткени калды. Жерден бирөө келди. Дастан эмеспи? Эң жакын балбан бул. Кара. Этияттаңыздар, балбандар, этияттаңыздар. Ден соолук баарынан бийик турат. Ат чыгылды. Балбандар. Жакшы жыгылды да. Үстөт угабыз, абыстарды угабыз. Жакшы, таза. Сөзүрөшүп жүрүп алып келген балбан. Кел, мына жерди ачып тарткыла. Кел, ачкыла. Hasan, gel Hasan. Hasan. Hasan, gel. Алысыраак туруңуздар, балбандар, алысыраак туруңуздар. Кел, балбан. Жок, акчаны бер, улак бер. Акча берип кое берели бир жолу. Азиз балбан азыркы улактын алып келген. Кайсы жерден, Азиз? Салмак. Салмак. Кала тилең. Ассалому алейкум. Жалпы жамаат. Досум. Ушу жаштарга арнап жакшы эки сан кылып атыпсың. Ниетиң кабыл болсун. А, сорун сай коюн, сорун сай коюн. Истеген болсун. Токтот. Берип коем азыр, берке. Инсандарын кабыл ал, Алла ыраазы болсун. Эми тойлор бер. Улак ушу жакшы болсо, баягы чейин жакшы болсун. Рахмат. Ат жула экенин кара кери. Салмакчысың. Болсун атла. Кана, бердиң Майсал? Сорундар насип кылган болсун. Калмак Кырчын Азиз балбан. 5000 сом Майсалдын сорунун алды. Камчы таап алсаңар, алып келип бергиле машинеге. Турас камчы деп кой. Трос камчы экен. Катынды сабай албайсыңар үйдө алып барып. Болду, болду, келсин. Балбандар, ашырышып чаап жүрө бергендин эч кызыгы жок экен бизге. Кокусунан түшүрүп жүрбөйсүңөрбү? Алып кел десең, сорун сурайт. Толя ака. Толя ака уга качат экен. Кел калат, тез тез. Кутуга берди. Толик Кыргыз. Келиңиз, ey, сизге ула качырат экен. Толик ака, ат миниң, ат мине калып ула качырат экен сизге, болуң. Жакшылап эскертип бергиле. Толя ака, жерге таштайсыз. Эмнеге? Ат салбай туруңуздар, ат салбаңыздар. Жерге таштайт. Акбак ака, тизгин. Авазбек. Тизгиндебегиле, жерге таштаң. Ур жерге. Том аласыңар, кайрадан улантабыз сорундарды. Аракет кылабыз, эртелетебиз, сорундар көп. Нүкүштүн баласы. Келсин. Бир аз кооптуу жерге түшүп калды, этияттайбыз, абайлайбыз. Ден соолук баарынан бийик турат. Урматтуу балбандар, аракет кылабыз, ынтымакташабыз. Көпкө созулуп кетти бул. Сорундар калып кетпесин. Машинага чыгарып 5000 сом аласың, палван. Эй, май, Илич, Илич ага, Илич ага, кел. Бер. Судьялар сүйлөсүн, судьялар. Ызылдашпайбыз, ызылдашпайбыз. Сакин, сау. Алгыла. Кел, машинага чыгаргыла, палвандар. Машинага чыгаргыла. Машинага чыгарат экенсиз, палван, алып кел. Кармыш ака, жолду тоспой туруң, машинага чыксын. Тактап алалы. Тактап алалы. Качпайсызбы? Палвандар, алысыраак туруңларчы, эч нерсе жок бул жерде. Кел, чыгаргыла. Чыгар. Ай, азамат. Чыкла, чыкла, Эй, алысыраак туруңларчы, палвандар. Нарага туруңlar, чыккыла. Чыккыла, болду. Илич ага, келиң. Тартып кел. Урматтуу палвандар. Ат чалбай турсаңар, эй. Бул жерде эмне бар эми? Алчыраак турсаңар эми жерде. Уктуңуздар, палвандар. Бир аз эрежеден чыгып баратасыңар. Калыстарды угабыз. Палвандар. Мына азыр Эй, мен силерди уганбы же калыстар? Калыстар эмне коюлган? Калыстар, значит, жок дедиби? Жок. Чапкыла дагы, аракетиңерди кылгыла. Судьяларды эмне койдуңар анда? Мынандай сөз болгон, башында айткам. Түздөн алып, ауытка чыгып кетсең да эсеп эмес деген. Туурабы? Мына түздөн алып, ауытка сүдүратып чыгып кетсең эсеп эмес, ауыт болду, эсеп эмес болгон. Ауытка чыгып атпайбы? Ауытка чыгып атат. Буга мен айттым башында, келбегиле дедим. Ауыт түздөн алып туруп ауытка түшүп кетсе эсеп эмес, болду. Судья айткандан кийин талашпай чапкыла, аракетиңерди кылып. Ассаламу алейкум, палвандар, алыс жакындан келген палвандар. Сонун убак болуп атыптыр, а. Жеңил, үзгүчүсү жок. Жер кургак. Алла ыраазы болсун ушу досторум, акаларым, аяш-үкөлөрүм, кылган ихсаныңар кабыл болсун. Ушу айыштабызда бир одарыбыз бар. Баардыгыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик. Алла ыраазы болсун баардыгыңардан. Айтылган каалоо, тилек, дуалар Алла кабыл кылган болсун. Кыялага бир таштап бергилечи. Местный жамаат. Адилет, Карабулак. Машинага чыгарып 5000 аласың. Аракет кылабыз, палвандар. Азыр Кармыш ака, азыр Кармыш ака экен. Нүрүш аканын ордуна. Андан кийин недерге? Азыр Нүрүш акадан кийин, анан кийин. Кайсы медет? Марат экен. Через ашыруудан кийин Марат Кутунун бажасы келесин. Азыр Нуриш ака. Андан кийин Марат болуп атат го. Ой, машалла, ат деген ушундай болсо карагылачы. Сурулуу эле чыкты. Азыр Нуриш аканикинен кийин. Анан Азамат палван. Кана. Эңке, эңке. Эй, мына көк атка бере бер жаныңдагы. Жаныңдагы көк атка бер. Эй, жолобой тургула аксаган кишиге. Сүйүп турсаң ара. Карарап тура бергилечи, эй. Жерге таштап бересиз. Кармыш ака. Тааныштырып кой, Карабулаксың, а? Карабулак Нуртилек палван. Кел, каала тилегиңди айтып кой, анан кийин атты дагы тааныштырабыз. Ассалому алейкум, ака. Кылган инсандарыңыз кабыл болсун, мына Тилек бар кабыл. Ат замка аты. Замка экенин аты экен, Карабулак. Нуртилек палван, 5000 сом. Жерге түшсө дагы айтылат. Азаматсың, билегиңен күч кетпесин. Дуаларды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Кандай болду? Калыстар. Жерден келди. Жерден келди. Калыстар, келгиле, эмне болду? Жерденби? Эсептейт. Мына. Кыял ака, сиздики азыр ушундан кийин сиздики. Жерге таштап бересиң, палван. Таштап бер, таштап бер. Нурик палван. 5000 сом соорундун ээси. Кел, каала тилегиңди айтып кой, иним, сен дагы. Бул дагы көзгө басар бычакка сап жигиттерибиздин бири. Өспүрүм же карып калдың уже? Канча чыктың ким? Орто жаш экен. Төрт асый. Ассалому алейкум, балбандар. Жакшы ниет кылып улак бере атасыздар. Ушу кылган баталар, дуалар кабыл болсун, а? Аминь. Амин. Кармыш ака, сүйлөп кой. Майна, ушул мен Абдыманап менен бирге класста бирге окуганмын. Тең түшүлүм эле жаш өтүп кетти. Эми мына балдар чоңоюп, ошону эскерип, булак берип, мынантип эскерип эме кылып атат. Ушул эмелер кабыл болсун, досума. Кылган нерселери Курандын эмелери жетсин, а? Амин, айтканың. Майна, ошол жерде ойноп күлүп кеткиле балдар. Амин. Палванда калыстар эсеп эмес экен, эртерээк айтып койгула. Көбүрөөк мактап берип атабыз ато. Чапта колуң ана жүрүп калды. Жок, андай жерге тал, жерге тал эмес деген нерсе болбош керек. Спорт өнүгүш үчүн тактык керек. Калыстар. Таштап бер, Самат. Кайрадан эле Карат менен Майсал палван келди. Үчүнчү салымы, үчүнчү улагы, үчүнчү соруну. Канаке, сорунчу. 5000 сом. Ташта дагы алып келгениңерге кайраданбы? Сорундорду айтып тургула. Түшсүн анда, айталы. Ке, Майсал палван, дагы бир жолу дуа кылып койчу. Ассалому алейкум. Мына улак жакшы өтүп атат. Ушундай улактар көп болсун. Тилек, эмне тилесе тилегине жетсин. Ушундай. Тилек, чоң рахмат ушул улак менен. Азаматсың, палван. Кара шрам ат менен Майсал палван. Али Алла Таалам ыраазы болсун, досум. Кылган ихсандарыңы кабыл кылган болсун. Амин. Ошо дойдо кылчыктан аман эсен тынч өткөрүп алдык. Жеңсин ушул тартыштар. Менимче, эреже бузулду го дейм. Калыстар, эмне жаңылык болуп атат? Сорун жок. Эй, кимиңерди айткыла, эй, бирден айткыла. Кыяла комитет жанатан бери күттүрүп атат, 2 жумадан бери. Кийинкиси эле койгула. Жеке, жеке, Кыял акеге бересиз. Мен эмне, жакын укасымын го. Кимдин? Дагашыгамы? Мен Нурбай аканын жакын укасы болом. Мага деле ашырып айтышат, бирок Кыял акага берет экенсиз, э? Жеке, жеке. Кел, шартты бузбагыла. Не кереги бар? Сыргаш ака. Сыргаш ака. Аксакалдар, коюңуздар эми. Эй, Сыргаш ака. Сыргаш укасына ашыш керек да, анан эмне? Кыял ака, жандан, Кыял ака, жандан. Монтажда кыскартып коет эми. Таштап бергиле. Убактын кызыгы кетип калды. Урматтуу жердештер, кеч кирип баратат, эртелетели. Сорун көп дагы эле. Эмне, 10 000 деп айтабызбы? Мукс ака. Түшкөндөн кийин айтабыз. Анан дагы машинага алып келип 10 000 сом аласыңар, полвандар. Аракет кылгыла, кызыткыла. Өтө сууп кетти, мынантип ашырып текебулак кылып беришти. Таза аласыңар адалдан тапкан 10 000 сом. 10 000 сомдун күчү керемет, карагылачы. Сагынып дагы калсаңар, жанатан бери аттан алып тура бер. Нурсултан палуан. Тазабы, калыстыр? Тарткыла, кана. Деген экенсиң да. 10 000 сом. Эй, мына жаныңда турат. Нурел, кел. Тарткыла, тарткыла. Кана, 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 кана. Токто, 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 токтой. Туруп, туруп, ака. Сабыр кылып туруңуздар, сабыр кылып туруңуздар. Мынакабы? Жерге таштайсың, иним. Жерге таштап бер. Аслашчы. Нурсултан палуан. Кел, сордуңу алып кабыл, тилекти айтып кет. Азаматсың, тилегиңен күч кетпесин. Кел. Кимдики? Бакай. Аким. Аты өкүл адам. Ой, мен ушу кандай ниетте ушу улак берип аткан балдарыбыз. Аллах таалам ушу кабыл кылсын, а. Жакшылыктар болсун. Балдарыбыздан ушу жакшы палбандар чыксын, алып карлар чыксын. Мындан дагы чоң чоң тойлорду өткүзө берин. Амин. Алла ыраазы болсун. Азаматсың, Нурсултан палуан. Тилегиңен күч кетпесин. Минген аты Бакай акемдин ак бозу. Машинага келиши бир кой. Нурбек палуан келе атат. Нурбек, ай. Азаматсың, иним. Не дедилер? Бир койдун ээси Нурбек палуан, жерге тал Ырысбек уулу. Минген атын нар жагыңа оодарып келет экенсиң. Жабыштырың, жабыштырың. Ака, жерге таштап бериң. Жерге таштайсыз. Жерге таштап бериң. Кеч кирип атат, ака. Жерге таштап. Кеч кирип кетти. Базарлактан. Карашмактан. Не деген ат? Гүл сары аргымагы менен Нурбек балбан, бир койдун ээси, кел. Каалоо тилекти айтып кой дагы бир жолу. Ассаламу алейкум. Ушу бүгүнкү улак кырсык өтүп кетсин, а. Мен ниет кылып дубаларым бар кабыл болсун. Ден соолукта болуңуз, а. Билегин чүңдөтпөс. Поезддер бар, ошол бар. Аллах жолуң ачык кылган болсун, Нурбек балбан, азаматсың. Гүл сары аргымагы менен Кара Чолоктун аты экен. Жерге тартип бар, андан чыкпайлы. Нурлан ака, келиңиз, каалоо тилектерди айтып коюңуз. Кой сорун, ака. Бир кой сорун. Бир кой соорундун ээси экен. Ассаламу алейкум. Жакындан келген балбандар. Ушу дагы ушу жаткан жери жайлуу болсун, а. Ушу балдарына ушунча. Жакыныраак кармап. Алла ыраазы болсун. Куран сооптор тийсин. Бүгүн улак тынч өтүп, өткөзсүн. Койдум мен бересиң. Караулап нерсе менен бүттүк, кутулдук. Эралы ажы таштап берди, ай азаматсыз, значит, аутка чыгып кеткен. Шартка көнгөн, тартипти бузбаган ушундай чабандестерибизден Алла ыраазы болгон болсун. Рахмат ажеге. Кана, эми 5000 сом сорунга аракет кылабыз. Металдин Самат досунан 5000 сом. Жүрөсүн, о, атам үчүн, жүрөсүн палван үчүн. Палван баран, откуда баран? Нурлан палвандын сооруну экен. Кетти, кимде кетти? Улак көтөрүлдү. Аутка барбайбыз, палвандар. Буруп жогору айда машинеге. 5000 сом Металдин досу Саматтан бар. Каршы. Кумарбек катыраңкы машинага алып кел, 5000 сом сорун бар. Таза алдыбы? Таза деп атат. Айда, бөрү баласы ит болбойт. Жолго таштасаң уят болот, акылга бересиң, 5000 сом сорун аласың. Болду. Эсеп. Элдос балбандын уулу Кумарбек, камчың түшүп калды. Мынакей сорунум. Кумарбек. 5000 сом Самат досунан кетти. Каалоо тилегиң айтып кой. Акыл жерге ташта. Омин, омин, омин. Айтылган каалоо тилектер, дубалар кабыл болгон болсун. 5000 сом соорундун ээси, үчүнчү сооруну Кумарбек балбан. Жерге таштагыла, балбандар, местный жамаат. Ал азамат, өмүрүңдү берсин, Улан балбан. Алгыла, Жыргал балбан боец, карап кой. Жетти, көтөрдү. Андай болбойт. Бусу, даяр турасың. Теке шекеге атаган соорундары бар экен. 100 доллар теке шекеге. Каалоо тилек айтып, бир дуа кылып коесуз. Менин айнукаларым, мына ушу атаңарды эстеп, бүгүн ушунча элдин батасын алып атасыңар. Ушу баталар силерге кабыл болгон болсун. Ар бир ушундай тойдун журттун баракасын берип, ойноп өсмөй насип болсун. Аллаху акбар. Шашпай тур, Бусы. Бусы, таштап бересиң. 5000 сом сорун айтылган Майсал палван кайрадан алып келди. Минген атыңы Шыран беле? Кел, акыл. Жакыныраак карма. Орунат тууган эсен аман кабыл болсун. Жактан жерде. Майсал палван, 5000 сом сорунун аласың. Азаматсың, белегиңен күч кетпесин. Кел. Каалоо тилегиңди айтып койчу. Ассалому алейкум. Баягы эле жакшы сөздөр. Эмне тилесе, тилегине жетип, ушу улактар достук болсун. Амин. Аттын жалын жеңил кылсын, Майсал палван, азаматсың. Үчүнчү соруну мындагы. Улак жерге түшсүн. Кишиге ашырып бересиң. Мына артынан. Жан. Бер. Ай, азамат. Стал палван болду бул. Мадан ака, жерге таштап бересиз. Сорун айтылат. Ассалому алейкум, акалар. Ушу тапкан тутканыңарга барака берсин. Ушу меймандар, куш келипсиңер. Жакшы ойноп, жакшы кетели, а. Амин, Аллаху акбар. Азаматсың, Стал палван. Стал палван дагы биздин жаш өсүп келаткан палвандарыбыздын бири. Ал кел, палван, машинага чыгара беребиз. Аты менен кылбайлыбы? Аты менен бербейсиң, палван, мыяка. Секе. Дүйшөн, Дүйшөн азыр. Садам. Жерге таштап бересиң, Дүйшөн. Жерге таштабасаң, таштап болбойт. Таштап бер жерге. Бир айландырып туруп. Тилек, Тилек, мынаныкы эртең таза келди. Бер. 5000. 5000, мынаныкы таза келди. Кара улак. Микрофонга. Келиңиз, палван. Ассалому алейкум, бүгүнкү улакка келген палвандар. Мына ошентип абабызды эстеп, ушул балдар элге жакшы бара көрүнүп. Канчалык чачкан сайын Кудай өзү жар берет. Рахмат ушул балдарга, ушинтип элге чай берген. Амин, амин, айтканыңыз келсин, палван. Айбекер! Кара улактан Талант палван, азыркы соорундун ээси, 5000 сом. Таштап турбай атат да мынантип. Эй! Акжал ака, машинага келесиз. Кайсыл палван келатат, бул Данаңбы, ким? Бишкектен келген Акжал, машинага келиңиз, Уланбек палван да келатат улак. Карага, машинага чыга бериңиз, ака. Элдешке дара бере ара, элдешке дара бере ара. Акжал ака экен азыр. Айтылып калыптыр. Уланбек ака, чыгара бериңиз. О, кызыл көйнөккө беребиз. Сол жакка чыга бериңиз. Кара улак Уланбек палван да келди. Сорунду кана. Сорунду бир кабыл тилек айтып коюң, Уланбек ака, алыстабай. Сорун жок экен, ойногула. Жок, токтон, калыстар айтсын. Калыстар. Жанында мен жанында Болгула. Мари көргөн жигиттер. Ден соолугуңар чың болсун. Дайым тойлордо чачтын жигиттер. Сашка, врачты чакырып койчу, врачты. Билегиңизден күч кетпесин, Уланбек ака. Эски палвандардын бири. Бөрү карыса бир койлук деген ушул сөз болот. Кыздар кой. Улук врач, кел. Улук врач, келчи. Палван, сорун кут болсун, караке. Ассалому алейкум, жамаат, менин атам Нурбек Тагалар. Тагын дайын болсун. Даяр тур. Мындан кийин Экөөңөр бири бириңерге каршы Алла ыраазы болсун. Билегиңизден күч кетпесин. Ак жолуңуз ачылсын, Ак жол палбан. Улакты жерге түшүргүлө, местный палвандар. Палван, машинага чыгарасың, кел. Жакшыбек, Айтылуу Жакшыбек палван. Улук экен артында. Артта улук экен. Улук экен, улук экен. Врач келчи, чүдө. Жанда, жанда, жанда. Эйде, эй! Ат салбай тургула, ат салбай тургула, эй! Тартип бузбагылачы. Кел, калыстар, мына жерди бир карап тартипке келтирбесеңер болбойт. Элдеш ака. Элдеш ака. Элдеш ака, тартип бузбай жок. Эй, чужой адам эмессиз, уят. Элдеш ака, уят сизге. Элдешке, сизге азыр, Элдешке. Азыр берем. Элдешке. Жазылып сизге берем. Эй, сизден кайра айтыңыз. Бир койдун ээси азыркы улакты Жакшыбек палван алып келди. Минген аттайды боюнча. Элдеш ака, кийинкиси сиздики экен. Жакшыбек палван, келиңиз, каалоо тилекти айтып коюңуз сизден. Ассаламу алейкум, урматтуу палвандар. Мына ушу Абдыманап жездебиз тестеп, эскерип, башын берип, улагын берип атат, мына жакшы өтүп атат, тынч болуп атат. Тилегиңер кабыл болсун, Виталий. Жездем бейишин берсин. Мен аямак тебинин колунан берсин, а. Жактан жер жайлуу болсун. Силердин мына ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Алладан не тилек максат кылып аткан болсоңор, тилегиңерди кабыл кылсын. Алла. Саман. Заман деген аргымак менен. Жакшыбек палван, бир койдун ээси. Машинага алып келип 10 миң сом алат экенсиңер. Кана, чамдайбыз, аракет кылабыз. Ат чуркабайт, бак чуркайт, кимге насип кылган болсо аласыңар. Ызы чыгылбай, тартип менен чабабыз. Элдеш, машалла, андай мындай дегиче Нурик палван кайрадан Элдеш акага ашырасың. Мынакей 10 миң сомдун ээси. Төртүнчү улак, төртүнчү соорундун ээси Нурик палван кайрадан Гүлсары менен. Элдеш ака, жерге таштап бересиз. Жерге таштап бересиз. 65ке чыксаңыз да баары бир жигитсиз. Аткарың, 70ке чыктыңызбы? Машалла. Өмүрүңүздү берсин. Кел, Нурик палван, дагы бир жолу 10 миң сом. Рысбек уулу Нурик кайрадан. Азыр кайтма кабыл этиптер кабыл болсун, а. Жаткан жери жайлуу болсун, жакшы тилек кылып, кулак берип атасыздар, кулактар тынч өтпөсүн, а. Наркуловдор династиясынын улантуучуларынын бири Нурик палван Гүлсары менен кайрадан. Азаматсың, билегиңе күч кетпесин. Суурулуп гана чыкты го жаныбар. Кандай керемет. Азаматсың, болбон, качкылай берди. Кел, палван, кел. Мына, мына, мына Польшага одар бергиле. Таштап бергиле ошого. Ушу таксырга. Келбей тургула, келбей тургула, палвандар. Таштап бересиң. Ажы, таштап бересиң. Азаматсың, а. Кайсы палван элем? Кел, палван, ким эле? Нуртилек. Экинчи сорунга келди. Нуртилек палван, келчи. Каалоо тилектен айтып кет эми. 5000 сом сооруну бар. Атты да тааныштырып коюңуз. Нурбек досум, ушу кылган исандарың баары сообу тийсин, а. Мына досум, ниетиң кабыл экен, улаагыңан жакшы өтүп атат досум, таза болуп атат. Ушу кылган иштен баары түз тийсин. Ат ушу менин атым. Кашкат. Жана айтты эле ошо. Замкаканын жерди аргымагы менен Нуртилек палван алып келди. 5000 сом кайрадан. Билегиңерден күч кетпесин. Этият кылынды ишке, этият кылып, этият кылып. Таштачы, ажы. Ажы ташта, улак додар. Атты кое бер, эч жака кетпейт. Оодарышпагылачы. Палвандын мыктылыгын ушундай да билесиңер. Карачы, жарым сааттан бери таштабай, эч кимге өрбөй жүрөт. Бул кыйындыгынан эле да. Эртелеткиле, атаганы бар экен. Альхамдулилля, Аллах Таалага мактоолор, шүгүрлөр болсун. Ушу бүгүнкү ушу мааракебиз, альхамдулилля, жакшы өтүп атат да. Бөдө кырсыктан Аллах Таала баарын сактаган болсун. Ушу досубузга жана бир туугандарына Аллах Таала ден соолугуна береке берсин, ден соолугун чың кылсын. Ташты! Чейин келе турган урпактарынан Аллах Таала алым уламалардан чыгаргандардан болсун. Аштабыздын рухуна толугу менен соо жетип, аштабыздын рухуна Аллах Таала бейишинин фидаусунан насип эткен болсун. Амин. Айтканың келсин, Момин ажы. Билегиңерден күч кетпесин. Макс, ташта! Ташта ушул жерге, таштачы! Эй! Мындайды үйрөткөн элем Максат сага. Эч күтпөдүм эле сенден. Сенден мындайды күтпөдүм эле. Улуу тоону булгабай үйгө айдаймын. Ашыра тургандар барбы? Карагыла, калыстар, калыстар. Ашырбады бирок, тартып алды. О, ашырба, тартып алды. Чыгар, чыгар, чыгар. Сорун бары жогун айтышат. Көтөр кой бери. Ай, азамат. Карагылачы, бир кереметти. Кимге гана? Калыстар. Кино койгула. Мага бер. Торпокту жулуп кетиш дагы оңой эмес. Мирлан полбон молодец. Билегиңен күч кетпесин. Батырова жерге таштайсыз. Оодарып, эй, тийишпегилечи, местныйлар. Кайсыл полбон экен? Беки кайрадан эле Беки полбон. Нарконовдор династиясынын улантуучу полбондарынын бири. Жаш полбондордун бири, азаматсың. Тарт! Дагы бир кой. Экинчи койду алды. Кел, Анарбек. Жакындат. Аты менен албадың да сенчи, Анарбек. Эй, башка ат мен. Оның болбойт. Алыс узатпай эле жерге таштай берчи. Башка мингизгиле. Жанаштырып айдагылачы. Этият кылгыла, деп атат. Башка ат. Өзү эле минсинчи жакшыраак аты. Жака жака ашырыш кыйын, айтып коеюн. Кел. Ошол минче түшө барды. Түш, секире койчу. Таштайын, Анарбек. Анарбек, одар сразу. Экинчи койго алып келген Беки палван. Кел, палван, каалоо тилектен айтып кой сен дагы. Ассаламу алейкум, палвандар. Кагар. Жакшы кулак берип атасыз. Кулактар кабыл болсун. Абабызга кылган инсандар кабыл болсун. Баардыгы тынч аман болсун. Аллах. Рахмат сиздерге дагы. Билегиңен күч кетпесин. Ак жолуң ачык болсун. Анаке. Толяга туруп туруң. Атаган адамдар бар, Толяга. Кутлар акага. Кутлар акага. О кишиге ачсам мен берет экенм да, каерде болсо. Жок. Кыяз, Кыяз, качкыла. Качкыла. Кыяз, качкыла. Кыяз, качкыла. Камера иштеп турат. Камера иштеп турат. Качкыла айтат. Мынакей, таштагыла мына Кутман акага. Таштап бересиз, Кутман ака. Таштап бер, Кутман ака. Баракелде, аракет кылабыз. Канаке, сорунду айтып койгула. Канча? 10 000 сом аласыңар, балбандар, машинага чыгарып аракет кылабыз. Абайлагыла. Балбандар айтты, айтпады дегиле, 10 000 сом машинага кайрадан карышкыр. Кумарбек балбан, азаматсың. Карагылачы. Сакадай бою саралсын, эч ким ойлобойт да көчөдө жүрсө буну. Кумарбек, келин балага айт, улуттук спортко катталып, бирөө сени көрүп койсун. Ай, Бакыт балбан, бүгүнкү жыйындын главный судьясы, өкмөттүн представители. Бул дагы оттуда пришел, халам балам эмес. Бакыт балбан, жерге уруп бересиз. Кумарбек, келиним дагы. 10 000 сом сордун аласың дагы, каала тилектерден күч үстүнөн берчи. Ассаламу алейкум, ушу. Ушу бере улагыңар шермекти. Бәрін ушу улактарды. Андан тойлорду бермек, а? Амин. Балбандардын матчары жеңил болсун. Кубаңыздан жакшы өтүп кетсин, ушу айтылган балбандардын тилектери баары кабыл болсун. Оматың берсин дагы көп көптөгөн жыйындарды жеңиши болуп жүрө бер. Кумарбек балбан, азаматсың. Ташка берет, Бакыт балбан. Мына улак жерге түшүп көтөрүлдү. Жерден келсе, томазга алып кел. Палван, машинага алып келип сорунуң ал, кел. Kaç kaç kaç. Келиңиз. Машинага чыгар, ey. Нурбек, сен башка менен ушул сени көрүп атасыңар. Ана ушул элди чакырып алган папаңар баардыгы чоңуңарга дейсиң. Өзүңөр бала чакаңар менен кыз болбогон. Кел. Кел, айдар. Сорун кут болсун. Үчүн эле карматып койгула, улак чапкан балбан бул дагы. Уктуңар, азыр жерге түшөт, аракет кыласыңар. Азыр улакты алып келген балбан 5000 сом сооруну бар. Тилеге келиң. Тилеге келиң. Кел, балбан. Ысы балбан, каралма. Экинчи сооруну бул. Кел. Ассаламу алейкум. Балбандар. Жок. 5000, 5000. Саған исламға кабыл болса, башыңа баракат пайдын берсин. Үйүңүздөр жана жакшы менен тойлор болсун. Берет, берет. Ысы ат ким? Кайсы атын жанагы Архангелдеги жездесинин аты экен. Ысы балбанга тураңкы 5000 сом. Сорунчулар, сорунун берип коюңуздар. Сорун насип кылган болсун. Ат жалы жеңил болсун, билегиңен күч кетпесин. Оматың берсин, азаматсың. Аракет кыла бер. Балбан. Жетелеп айландырат да. Жок, айландырат, айландырып, ошол улактын үстүнө ачып берет. Эңкейе турган адам чоң ат менен кичинерээк атты жетелейт да. Ал оң келген ат. Кеңеш, улак биринчи этажда. Үчүнчү этажда чыгат. Машина көздөп жыла бер. Балбан, актан, актан. Азаматсың. Палвандар, караштыргыла. Азаматсың. Экинчи улагы бол. Молодец. Чыгарасындагы бир койду жетелейсиң. Ашы тыштан кереги жок болуп калды уже. Аттырма, аттыр. Ай, азамат, кана, кимге? Эй, калыстар, айтып койгула, калыстар, кимге? Тамам. Алтын таксыр экен. Келчи, Дастан палван. Таштап гана бересиз. Шартты бузбагыла. Эки тай айтылат булак түшсө. Дастан палван, каяка кеттиң? Э, булуттан чыккан айга окшоп карачы, экөө тең сонунда. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушул убакыт жакшы өтүп атат. Ушу убакытты ниет кылып, ушундай болгантип ниетине жетсин, балдар өмүрү узун болсун. Мына өтүп таста, мына өтүп таста, мына өтүп таста. Жетип үйгө жетип. Мына өтүп таста, мына өтүп таста. Сонун кут болсун, бир кой, Дастан палван. Бул Акынбай Айыштанын династиясынан. Минген аты өзүнүн атын да билбейт экен, кайман аты жок, күрөң ат. Улак жерге түштү. Түшө элек экен, ойной бергиле, эй, түшүргүлөчү бирок, эй. Любой эркек бул убакка түшүрмөк. Беремин. Таштаң, ошону таштаң. Чуңкурга таштаганы калды, ай, азаматсың. Ошол чуңкурдан алып келип тай аласыңар. Комиссар линия. Куралайбыз эми. Үзүп. Ойнакта бе, таймен улак ойноп Эми атышты. Чоң эле, эй, бирок айтышпай, тай улак. Пак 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 деп турабыз. Кеша. Сен нере келип эмени качать эте бербегин, майлыбы? Кумарбек палван да келет абы, кем бул? Кара улак. Асан палван, Миталдын досу. Асан палван, кара булак. Аккан арыктан суу алат палвандардын үй бүлөсүнөн бул жигит дагы. Азаматсың. Бир тай айтылган. Бар, тайды күрөш, бите. Ава, топ таштап бериңчи. Дака жака бир. Жакшы бир. Азыр да бир тай сайлап келгин анан. Ондоп туруп таштап бересиң. Дака жаканын артынан бара бергиле андып. Кел, Асан. Азаматсың, билегиңен күч кетпесин. Келчи бир. Күчтүсүң экен. Давай, вот, давай. О киши эмне кылып атат? Ассаламу алейкум, туугандар. Митал досум. Айшаталар, силерге рахмат. Алла ыраазы болсун. Жакшы бир чоң милдеттен куртуп атасыңар. Айштан жаткан тилек болсун. Ар дайым үйүңүздө тынччылык болсун, э? Тойлор көп болсун, өмүрүңөр көп. Рахмат, сен да билегиңен күч кетпесин. Красавчик. Азаматсың, Асан палван, кара улак, аттын атын атпай тур. Атты тааныштырып кой, палван. Ат Сымкат Ильяс деген. Төлөмүн аты. Сымкат Ильяздын аргымагы менен кара улак. Ай, шумдук, кайра эле келет аткан. Майсал палван. Азаматсың. Канаке, бирага чыга бер. Айтулуу Майсал палван. Кайрадан эле шрам менен бешинчи сооруну. Акылдын аты экен. По кличке Кожош. Кел, каалоо тилекти айтсагы, Майсал жыйынтыктай кылбакты. Алла ыраазы болсун барыңыздардан, палвандар. Кел, Майсал. Эртелетели. Экиге коюп алып сүйлөсөң дагы. Жалпы жамаат, келгиле, бата берип. Ассаламу алейкум. Палвандар. Улак берет окутада сизге чоң рахмат, ушундай улактар көп көп болсун. Ушунча палвандын атасы түз. Кесе бербейм, кечке кайсы. Амин. Келгиле, жамаат, бата дуа кылалы. Мынаги ак ниет менен, жакшы үмүт менен ушунча маареке кылып, ушунча адамды чогулткан той элери, келиңиздер. Ниет түзеген тынч өттү. Баардыгы жакшы болду. Ызы чуусу жок, кырсыгы жок, эң негизгиси. Эрал ажы, келиң. Сиз дуа кылат экенсиз дагы, жыйынтыктайлы. Адырбек ажыны чакыр. Адырбек ажыны. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Мына кутулар бүгүн атасын эскерип, жакшы улак өткөрүп берди. Ызы жок, сорундар эмесе жакшы болду, а. Баарыңар сорун албаганыңар калган жок, улак ачпаганыңар калган жок. Ушу балдардан Алла ыраазы болсун. Куту ушу атам жаткан жери жайлуу, кабырлары нурдуу болсун. Ушу артында калган балдар өзүнө окшогон спортсмен болуп, дүйнөнү багынтырткан балдардан болсун, а. Амин, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына 2-3 күндөн мурун ушу катты өткөзүп келсе, муну конок кылып, баары меймандар чакырып, ушу төрт бала соон алалы деп турат. Жездем жаткан жери жайлуу болсун. Нурбек жээnim, сен аксакалсың. Мына Куту. Жээндери тынч болуп, кошторун кошкондон кошогула. Эжеми сыйлап, калган жакшылык күндөрдү силер көргүлө. Амин. Тынч өттү, баарыңар тынч аман үйгө жетип алгыла. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Йо, Айбекке берчи. Айбекке берчи. Я, Адилбек ажыга кетип калды. Кетти ал үйүнө. Ассаламу алейкум, жамаат. Болуп калган жокпу? Ушу бүгүн эч капа болуп турбайт. Эки дасторкон Сорун алды экен. Катаалы ушу улактар берип атат ушу. Ушуларга рахмат чоң. Жакшы улак болду, ширин улак болду. Ушу апаңарды сыйлаган жакшы жаштардан болгула. Амин, Алла. Жамаатка дуа кыл. О, жамаат, куш келиптиңер. Мына жакшы оюндар болду. Балдарга да рахмат. Эми эсен аман жакшы бала чакаңардын алдына жакшы жетип алгыла. Аллаху акбар. Катка. Мен дуа кылып кой жээндер. Ассаламу алейкум, палвандар. Мына улак жакшы болду бүгүн. Мен жээндериме рахмат. Ушундай соорундарды сайып турду. Нерсе тилеген максатына жетсин ушу жээндериме. Бала чакаларың күнүн көрсүн. Амин. Небере чеберелерге улак берсин ушуларга. Тилеген максатына жетип. Элге ыраазы болуп. Ассаламу алейкум, палвандар. Мына бүгүн кичине ушул атап улак кылып, атабызды эскерип, кичине неме кылдык эле, улак бердик эле. Ушуга ыраазы болуңуздар. Болгон сорундарды сайып бердик. Ыраазы болуп кетиңиздер, а. Ассаламу алейкум, туугандар, алыстын жолдон келгендер. Капа болбой кеттиңиздер, а? Болду. Алла ыраазы болсун, сонун болду. Рахмат, айтылган бата дуалардын баарын Аллах Таала кабыл кылган болсун. Тынч аман үйүңүздөргө жетип, аман эсен кийинки жакшылыктарда ушундай жакшы тартиптүү оюн кылган бололу. Баарыңыздарды Аллах Таала колдосун, ыраазы болуңуздар. Амин, Аллаху акбар. Сен де тилеген максатыңа жеттиң. Рахмат. Жамшикай, атты бериң эми, а.